Неме иштейби, холодильник иштейби? Холодильник, фреон, заправка кылыш керек. Фреон, заправка кылыш керек. Ошондо варианттар жок. А 2012 жылкы, мотор, коробка жакшы дейт. Алмашуу жолдор кыргыз номерге болот экен, туугандар. Мынакей, немени, холодильникти заправка кылып койсо болот дейт. Жана мына жаңы кузовудан, билесиздер. А 740 000 деп бааны койдук, туугандар. Мына, 740 000, 2012 жылкы Портер у нас сатууга келди. Эми жаамат, билесиздер, туугандар, Портердин биринчи очередь моторуна внимание бериш керек, жаамат да. Кузов деле бунуку живой эле экен, мотор жакшы дейт. Ачып коелу азыр. Шиналар мындай средний абалда экен, туугандар. Мына, шиналары мындай средний абалда экен, көрүп атасыздар. Лобовой целый экен, порогтор жакшы экен, баягындай чирип түшүп калган эмес порогторчу. Бияктар электропакет бар полностью. Ого, даже мультируль дагы бар экен, жамаат, көрсөңүздөр болот. Климат климат бар, механика, лобовой целый, кожаный салон, 430 000 пробегте. Буюрса, бааны 740 000 деп бааны коюп бердик, туугандар. Мына, эми шиналар мындай средний абалда экен, жаңы, жаман дей албайм, жаңы дагы дей албайм, туугандар. Мына, өзүңүздөр бир баа бериңиздер. Номерди жаап койгон себеби, бул жер платной парковка. А так ачып көрсөтүп деле кое беребиз. Мына, көрдүңүздөр. Эмне дейсиздер, туугандар? 740 000, жакшы скидкасы менен. Номер телефондорду калтырабыз, чалып байланышсаңыздар болот, туугандар. Мына, бул жерге көрсөңүздөр, мына, холодильник ичи таза эле экен, ухоженный. Короче, Москва жамааты, Портер издеп аткандарга видео менен бөлүшүп коюшуңуздарды суранып кетемин. Срочно акча керек дейт. 740 000, жакшы скидкасы менен коюп бердик. Чала бересиздер, жамаат. Салам алейкум баарыңыздарга.